Эгер алынбаган жакшы болуп тастыкталбаганча, садака кандай болот дейт. Эгерде мүмкүнчүлүгүңүз болгон болсо, акыйкага деп ниет кылып, эми деле союп койсоңуз жарай берет. Анан ошол убакта чачтын садакасын бере албай калган болсоңуз, ашып кетсе 200 сом, болбосо 300 сом болот. Чачы кыркып бериш шарт эмес. Анан кыздар балагатка жеткенге чейин чачын кайра кайра ала берсе, зыяны тийбейт. Себеби балагатка жеткен аялдардын чачтарын кырккан да, ал эми жаш кыздардын ала берсе, чачы кайра кайра жакшы болот. Ошон үчүн алардыкын каникул болгондо кырып алыш керек. Ушундай. Уйду саап жатканда кокус сүт чыгып жаткан жеринен кан, ириң чыгып кетсе, ошол сүт арам болобу же адалбы, анда жасалган ажы дейт. Жанагыдай алма жеп атканда, алманын ичинде же өрүктүн ичинде курту болсо, куртту ажыратып койгонго мүмкүнчүлүк болсо, ажыратып коесуң, бирок ажыратылбай калып кетсе, ошол бойдон курт курту менен жеп койсоң, адал боло берет. А бирок курттун өзүн чогултуп алсаң, арам болот. Ошол сыяктуу ошол сүттөн немеден сакташ керек. Бир сагында кан чыгып кетсе, экинчиси сыртка сайсыз деген сөз да, чынбы? Ошон үчүн биринчи салганда салып кеткен кан менен ириң сүттү арам кылып жибербейт. Анан чыккандан кийин дагы деле сая берсең, ошондо арам болуп калат. Демек, сыртка сайсыз да, кайра сүт чыгып баштаганда кайра саап баштайсың, жанагы чыгып кеткен менен ал арам болуп калбайт. Менин дос баламдын уулу эмирме оору менен ооруйт экен. Атасы да намаз окуйт, бирок баланы ар кайсы жерге алып барып, батачыларга барат экен. Ошол досум акыл насаатын айтыңызчы, себеби баласы түнкүсүн басып кетет экен. Бир жолу эртеси тааптыр, чын коргонгондой кылышыптыр, эч майнат жок. Үгүт насаатын биздин каарекелер көрсөтүш керек, Нурмухаммад каарекебизге. Ликулли фаннин риджалу. Ар бир илимдин өзүнүн адамдары болот. Чынбы? Кулак ооруган докторду мисалы үчүн урологко апарбайсың да. Бирок күчтүү ооруп кетсе, доктор замирдей болуп, баардыгын карай берет. Мында пара бериш керек болот. Мен иштеген акымды 6 жылдан бери бербей жүрөт. Жарымын берген, жарымы 7200 сом. Эгер доолап алсам болобу же албай койсом, ага мойнуна карыз болуп калып, эмне кылсам болот? Карыз болуп жүрө берет. Доолап алышыңыз болот, доолап алсаңыз болот. Бирок төлөй албай калып кыйналып аткан болсо, кечирип жиберсе, андан бетер жакшы. Доолаганда ошону төлөй ала турган шарты болсо, анан доолаш керек болот да. Күмүш шакекке аль-Жаббару деп жазса болобу? Болбойт. Шакектердеги Алланын сымдары, сепчикаларда Аллах деген жазуулар, теспилердеги Аллах деген жазуулардын баардыгы жакшы эмес. Теспе жерде калат, жиндетте бир кыласың теспе менен, анан аялдар өмүрү тарых деген көрбөгөн аялдар колдоруна, мойнуна кулон тагып алат Аллах деген жазуу. Болбойт, ал деген ар жакта жатышы мүмкүн, чынбы? Бирок мусулман десе, мусулман дальше тагып алат экен. Бир жолу мен ислам университетинде отурсам, бир орус кыз келди, мусулман болдум, жолук салып алыптыр. Өзү эмне мусулман болгон? Эмиратка сойку болуп иштеп барган. Ошо арабтарды жагып калып, айылып алып, мусулман болдум дейт. Анан мусулман кана десем, мына деп көкүрөгүн ачып мага жанагысы көрсөтөт, бетин зорго жаап калды. Анан мынтип карасам, жанагы Аллах деген жазуу бар экен. Мен айттым, андан сен дедим, аркың астына кулактарыңа бер тагып алсаң, мусулман болбойсуң анда. Кәлме айт сен деп, анан кәлме айтып үйрөттүм да. Ошон үчүн жанагы катып албаш керек. Жанагыдай иштеген досторуңуздарды колдоруна жаза турган шакектерге Аль-Жаббар жана башка жазган жакшы эмес. Аны болот таксаң, бирок дайыма чыгарып алып коюш керек. Заратканга башка эле этият болуш керек. Эркек киши билбестен алтын тиш салдырып алса эмне болот, же алтынды ташташ керекпи? Билбестен салдырып алган болсо, алдырганы ден соолукка зыян келтирбей турган жана алдырганын ордуна жөнөкөй тиш салдырып алганга чөнтөгү уруксат бере турган болсо, алдырганы жакшы. Бирок ошону суруктуу алганда ден соолукка баары бир зыян тие турган болсо, азыр көптүр, анда ким коет, өзү түшүп калганга чейин. Түшүнүктүүбү? Же алдырып алып туруп кайра салдырганга мүмкүнчүлүк жок болуп калса, же алдырганга тыйын жок болуп калса дагы, анда аны менен кетпейт. Түшүнүктүүбү? Ооба. Аял киши иштеп болбойт, эркектерге. Рекеттүү, эки рекеттүү намаздын акыркы рекетине кошулса, намаз толуктоодо башынан толуктай, ооба. Багымдаттын экинчи рекетин уюдур, имам салам менен туруп биринчи рекетин окуп аласың. Мисалы, эки рекет, эки жана эки, бир рекет, эки жана үч же болбосо үч рекет, андан калды эки рекет же биринчи кылып. Түшүнбөдүм, бирок жаңа түшүндүрө турган нерсе: шамдын акыркы рекетине жетип калсаң, үч каада отурасың. Имам салам туруп, дагы зан сүрө окуп туруп, Фатиха, зан сүрө окуп, бир каадага отурасың, анан туруп, дагы альхамду, дагы зан сүрө окуп, экинчи каадага отурасың. Ошондо үчүнчү рекет, анан биринчи рекет, экинчи рекет окуган болосуң, үч каадага отурган болосуң. Мен кызыгып окуйм силердин лентаңарды. Аллах ыраазы болсун, менин суроом: мен жаш хирургмун, жаңы эле иштей баштадым. Медицинада оорулуу адам жалпысынан эле пациент болот, аял кишиби, эркек кишиби, айырмасы жок. Баардыгы тегиз жардам көрсөтүлөт, ошондой эле операцияда бир эреже жасалат. Аял киши кайрылган учурда, текшерүү учурунда а врач жерлерди ачууга туура келет. Ал эми операцияга кире турган болсо, толук чечинип кирет, сизге да белгилүү болсо керек. Бул да болсо асептика, антисептиканы сактоо үчүн. Мындай учурда кандай насаат айтасыз? Бул суроону бир жөнөткөнүмдө жооп келбеди же мен уведомление албадым, ошого кайра келип жатам дейт. Жыпчылаң кылганда, операция кылганда ошол жерин ачып албай калган жабылып тура береби же жыпчылаң операция кылыш керекпи? Жок. Дегени жылаңачты биринчи, андан кийин үстүнө кайра бирдеке жабат дагы, керек жерин ачып алат, ушундай эмеспи? Ошондо жылаңач кылганда эркектер жылаңач кылсын, аялдар жылаңач кылсын, анан операция кылганда кыйын операция кыла берсин. Ооба, ошондой. Ооба, эркек аялды бөлбөй караш керек болот, бирок аялды аял кишилер караш керек, аялдар жок болуп калса же илими жетпей калса, эркектер карайт. Эркектер караш керек, бирок илими жетпей калса, анда же аялдар жок болуп калса, анда эме эркектер жок болуп, анда аялдар карайт. Бирок жанагындай операция кылып атканда ошону кайсарылып кылган жакшы эмес. Эркек операция, аял операция кылсын деп, аялдын өмүрү, адамдын өмүрү турган учурда ошону ким киргенине карабастан тосуш керек. Себеп дегенде, ошол учурда адамдын нервине тийип урушуп алган болсоң, кийин ошо таасир этиши мүмкүн операциясына. Ал кесилип аткан, союлуп аткан адамга шапаат деле болбойт. Тем более жанында бир гана медсестрасы болот. Ошон үчүн ошол маселеде этият болуш керек. Анан жеңил, анан тиши ооруп калса дагы доктурлар көрсөтө берип, анан сулуураак доктур издеп жүрө берет кээ бир адамдар, ошондой болбойт. Мисалы, даарат алгандан кийин кызым 10 айлык шымын бургап алса, анан аны жууп тазаласам, даараты бузулабы? Жок, бузулбайт. Колуңуз начар тийген болсо же малдын жанагындай тазалаган болсоңуз, ошол колду тийген жерин жууп, ошо менен болот. Анан сырттан нажас жугуп калганда даарат бузулбайт. Мен үйлөнгөндө жакшы ниетим бар. Ушул жазы деп үйлөнгөнгө жакшы ниетим бар. Ушул жазы деп пландаштырдым. Анан менде мындай суроо пайда болуп жатат. Бир кызды жактырып байкап калсам, ошого үйлөнсөм туурабы деп, мисалы, күндө кечинде истихара намазын окуп, туура келсе насип кыл деп, утур окуй берсе туура эле болобу? Же биринчи сүйлөшүп, кийин истихара окуу керекпи дейт. Жок, сеники туура. Сүйлөшкөн окуп эмне кыласың? Окуп туруп сүйлөш, эгерде окуганда оң кире турган болсо сүйлөш, анан эгерде окшош келбесе, анда эме эле кой, эмне кыласың? Ошол истихара окуп алып туруп, ушу менен сүйлөшсөм болобу деп туруп, үйлөнгөнгө, таанышканга. Анан кийин бир көрдө, анан кийин куда түшүп алып кетти. Телевизордон болуп жаткан шарият телеберүүсүнүн дисктерин кайдан алса болот дейт. Аны дагы Насаат медиа чыгарып баштап, кийинки жумадан баштап мен алып келип, ошол жактан байланышып, ошол Насаат медиа жанагы ошол шариятын дагы чыгарат иншалла. Кийинки жумадан баштап баштапкы эмелер келет. Аттахияттан адашып кетсе эмне кылуу керек дейт. Азыр эсимде сактап отурган жерим жок, муну китеп карап айтып бериш керек. Бул боюнча азыр маалымат эсимде турган жерим жок. Окорочка, Фанта, Кока-Кола адалбы, буларды ичип кетсек болобу дейт. Фанта, Кока-Кола нарамда айтыш кыйын, ичпей койсоң жакшы, жөөттөрдүкү, эгер бекер келип калса ичип кое берсең боло берет. Окорочка эгерде адал тооктук болсо болот, арам тооктук болсо болбойт. Бир нерсени мындай ажиза менен арам кылып жиберген туура эмес, бул жөөттөрдүкү экен. А пайгамбар жөөттөр менен мамиле кылган эмес бизге. А ичиндеги зыяны бар десе, анда зыян көп нерседе бар. Ал эмес, мунун лампочкалардан зыян тиет, башкадан деле зыян тиет, чынбы? Ал дароо өлтүрүп жибербей турган болсо, анда аны арам деп айтыш кыйын. Ооба, макруh болуш башкасы бар. Туура, кээ бирде арамга чейин чыгарат, бирок ал фыкх эрежелерине туура келе бербейт. Намаз окуп жатып, сажда кыла турган жерден башка жерде кылса, намаз бузулабы? Эгерде башың мындай бурулуп кете турган болсо, анда намазың макрух болуп, кээде бузулганга чейин барат. Бирок көзүң ойноктогон болсо, анда бузулбайт. Мисалы, бир киши өлсө, жүрөгүн донор болуп бир кызга берсе, ошол өлгөн кишинин баласы ошол кызга үйлөнсө болобу дейт. Атасынын жүрөгүнүн ээсин аял кылып алса деген сөз да. Кээ бир адамдар болбойт деген сөздөр айтышат, бирок Аллаху алам, боло бериш керек. Аллаху алам. Башында айтылган Жогорку Кеңеш имаратында окулган жума намазы кандай болуп калат? Ошол жерде күзөт кызматындагылардын намазы жума, башка жака барып окуп алган мүмкүнчүлүгү жок болсо, кандай болот? Күзөт кызматындагылар деги эле Жогорку Кеңеш башка жерде элечи, кызматтан кетпей турган болсо, булар түрмөдөгүлөр өкүмдө эле болот. Эркинде чектеп адам өкүмдө болот буларчы. Бешинде окуй береби алар? Ошолор бешинде окуйт. Себеп дегенде, булардын баскан укугу жок аяк бияк басканга. Эгер укук бериле турган болсо, объектке чыга турган болсо, анда жумага да барганга мүмкүнчүлүк болот. Айрыкча кароо кызматында, аскер кызматындагылардыкы камалган өкүмүндө. Анан Жогорку Кеңеште ошентип Ханафи мазхабтын өкүмү боюнча, анан Шафи мазхаб, башка мазхаб боюнча окуп атышат. Эми ошого туура келет деп суроо өзүбүз деп кайта берет. Анан DVD дисктерди сатып иштесе болобу дейт. Адал диск болсо, Мыктыбек Арстанбектин адал деген сертификаты болсо болот, адал болбосо болбойт. Эгер аял кишиге жума парз болбосо, ал жума намазын борбордук мечитте окуса, пешин намазын кантип? Себеп жума парз эмес, а пешин парз дейт. Окудук баягы эле. Аял кишиге жума парз эмес, пешин парз. Бирок кайсарлык кылып барып жума окуп алса, пешинден кутулат, жума эсеп болот. Витир намазында кунут дубасынан мурун такбир кылып жатпайбызбы? Ошол ашыкча кыймыл болуп калып жатпайбы дейт. Мен жооп тапкан жокмун дейт. Жок, анын далили бар ошон үчүн. Далил жок, баардыгы ашык болот. Болбосо анда рукун деле ашык кыймыл. Бул айтып аткан жанагы рукуга барганда кол көтөргөн ашык деп айтпадык, рукудан турганда ашык деп айттык. Анын далили мансух болгон үчүн кийин ашык болуп калып атат. Болбосо ал деле мансух болгон үчүн ашык эмес эле, ордунда эле болчу. Анда намазда деле рукуга кыяда тура бербей ушинтип сүкүт салган болот. Жок, рукунун далили бар. Ошон үчүн ал рукунун ишин деп айтпайбыз. Ошондой эле кунут дубасында кол көтөргөндүн дагы өзүнүн эмне далили бар. Ооба. Апам айылга барганда чыныгы башыман айлантып, ошол исламда барбы? Деги исламда ушундай нерселер бар. Мисалы, аластоо, көз мончок, адамды аттап өтүү, шыпыргыны тургузуп койбоо дейт. Кээ бири бар, кээ бири жок. Аластоо бар бизде. Аластоо деген ат жакты өтүп башка кылган, шариятта сүннөт. Жакшы нерсени киргизип чыгарсаң, ошондон шайтандар качат. Бухарийде келет. Ал эми көз мончок деген бул жок бизде, көз тиет. Болгону көз мончоктун мааниси, ошону балдары шакесине тагып койсо, адамды караганда ошол жалпылдап турган нерсеге көзү тийип, жанагы көздөгү уу ошого биринчи тийсин деген эле сөз. Ал сактап калат эмес, себеби көз тийген акыйкат. Пайгамбар айтат, алайну хаккун дейт. Адамдын көзү адамды көргө казан мазарга төөлү казанга салып коет дейт. О сузакта бирөө бар, эме деген, ким эле аты? Унутуп калдым. Ошол көз тийип адамды жыгытып, кадимкидей уйлар жыгып өлүп калат кадимкидей эле. Ошондойлор, ошон үчүн ал акыйкат. Ошон үчүн көз мончок ошого тагышкан эле. Ширк кылып эмес, эмне? Ошого тийсин көзү, буга эмес деп. Себеби караганда жаттугушулукка тиет. Эмне үчүн илгери балдардын бетине көйлөп сүйкөп койчу эле. Кой кир экен де, көзү тийбесин деген мааниде келет да. Адамды аттап өтүү деген ал маселе жок бизде. Болгону урматсыздык гана болуп калышы мүмкүн. Эгер чоң киши болгон болсо, шыпыргыны тургузуп койбо деген деле болбогон маселе. Анан чыныгы башынан айлантканы, ал биздин салтыбыз, шарият аны колдобойт чындыгында. Айлантып, кесенден айлан, суусундан айлансын, ага суун төгүп, бияка күн көрүп, башка кылган эч кандай бир анын философиялык деле, башка деле, акыйдавий деле мааниси жок. Жөн эле бир ошондой кыймылдар. Маасынын Москва учурунда ичине кан, май, чай, суу тамып кетсе кандай болот? Май, чай, суу тамып кетсе эчтеке болбойт дагы, кан тамып кетсе, эгер ошол нажас боло турган дегенде көп болсо, анда эмне тиги нажас чыккан болот, аны жууш керек болот. Анан маасынын баардыгы ичиндеги бут кийим суу болуп калса, даараты бузулат деген дагы маселе бар. Кээ бир алымдардын пикиринде маасын кийип турган ичине суу кирип кетсе, анда суу киргендиктен эмне бутунун даараты бузулат деген дагы сөз бар. Мен жаңы жылга деп акча алып, ал акчага диний боюнча китеп сатып алып, алдап акча алган үчүн күнөөкөр боломбу? Жок, сен алдаган жоксуң. Сен жаңы жылга деген жаңы жыл күнүнө алдым дедиң. Бирок ошол биринчи январга ылайыктап алдым дедиң дагы, анан сен сөзсүз түрдө жаңы жылда бир нерсе кылам деген жоксуң деп түшүнүшүң керек да. Анан өзүңө жаңы жылга подарок алып алдың, ал эмне, дин боюнча китеп. Жаңы жылга дегенде 2014кө же 2-январга гана китеп сатып алдың, айырмасы. Себеби ар бир күн жаңы, ар бир жыл жаңы. Эртеңки күн дагы жаңы, иншалла. Бир жыл мурунку эски казаларды окуганда үч төрт рекетте зам сүрө кошулабы? Ооба. Каза намазды окуганда ток билбей каласың, ошон үчүн каза намаз, мурунку казаларды окуганда ар бир рекетине зам сүрө кошуп окуш керек болот да. Ооба. Ал эми жанагыдай анык билген казаларың барбы, кечеги, мурдагы билип аткан, аларды өзүңдөй кылып окуй бересиң. Анан могу көп жылдык калып калган казалар бар го, 5 жылдык, 10 жылдык, ошону окуп атканда балким бүтүп койгон болушу мүмкүн, балким башка болушу мүмкүн. Ошон үчүн алардын баардыгына зам сүрө кошуп аткан жакшыраак деп мулла карайт. Намазды телевизор бар же соткадан музыка коюп коюшкан болсо, окуса болот, эгер адашпайм деп ойлогон болсо. Ооба, эгер астында эле сүрөттөр чыгып аткан болбосо, биякта кыйкыра берсе, ага маани бербеш керек. Кээ бир адамдар намаз окуганда чыгып урушат: «Сен сүйлөп аттың, эмне кыйкырасың, мен намаз окуп атам», — деп. Жок, сендер намаз окубай эле угуп отурупсуң да. Муну адам намаз укуганда укпаш керек эчтекени, жогору кетиш керек. Башка намаз, «Аллаху акбар» дедиң, учуп кеттиң бул жактан, бүтүп алып урушат баардыгы: «Сен эмнеге сүйлөп аттың, сен эмнеге?» Айнен сахабалар намаз окуп атканда жан тийип кетсе, башка кылса, наркоз жок ал убакта, «Мен намазга кирейин, намаз окуп атканда тутумду кесип койгула», — дейт болчу да. Анан бүткөндөн кийин «Кестиңер?» — деп сураса, мына деп тутум көрсөтөт болчу. Азыр биздики намаз окуп атып сүйлөшүп, ушагын баарын угуп жатып жазып коет. Кандай намаз? Намаз окуп жатып башкалардын сөзүн укпаш үчүн кулакка бир нерсе коюп алса болот, мисалы, пахта болот. Устазы жуучу болуп келгенде устазына «Жок, сизге келин боло албайм» десе, устазы кызга «Сага берген илимдериме ыраазы эмесмин» дешке акысы барбы? Андай десе, эмне кылыш керек? Акысы жок. Сөзсүз түрдө сен илим берсе эле сенин балаңа тийиш шарт эмес дагы. Сен илимди менин балама тийсин деп бербейсиң, балким Аллахтын ыраазылыгын деп аласың. Ооба. Демек, ошентип сага ак эмесмин, мага улама тийбей койгон үчүн десе, анда Кудайга миң мертебе шүгүр деп айт, сен жакшы эле тийбей коесуң ошого. Сен ниети бузук устаз турбайбы мунуку. Кудайга шүгүр деп айт. Надырбек Алымбековдун ыр түрүндө кыргызчага которулган Куранды окуса болобу дейт. Албетте, китептин баарын окуса болот, катасын дагы карап, башкасын карап, азыр оңдоп чыгып атат, дагы жарыкка чыкса керек. Комуз жөнүндө каттагыңыз чыктыбы? Чыга элек. Окуу жерде эч ким топу кийбейт, мен жалгыз кийсем рыя болбойбу, анткени баары мени карашат. Эгер ошол жерде сени тыйбай турган болсо эч ким, ошол сенин бир мындай адамгерчилигиңе, беделиңе зыян тийгизбей турган болсо, анда топу кий, же болбосо кыштын күндөрү оңой эле шапкелердин бир түрүн кийип алсаң боло берет, топуга окшогон шапкелерди. Анан мүмкүн болушунча адамдардан ажырап, айырмаланып, бөлүнбөгөнгө аракет кылган жакшы, колдон келишинче. Көзгө тирсек чыкса, колдун ортоң менен аты жокко кызыл жип тагып, ошол туурабы? Жок, туура эмес. Бирок сен эмеге барсаң, университетте Шамсүдүн Каары деген ошо дем салып берет. Ошол Шамсүдүн Каары экебиз ушундай жаралардын устасы. Өкмө акын жана манасчылар күнөөкөрбү же жокпу? Жок, күнөөкөр эмес. Эмнеге манасчы болгон үчүн күнөөкөр болуш керек? Же акын болгон үчүнбү? Жок, андай эмес. Жок. Ошол айтып аткан жаман болуп, жаман жакка тарбиялык мааниси тетири болгон болсо, анда ошондо күнөөкөр болот. Анан жөн эле ким айтат аалымды күнөөкөр деп? Канча артисттерди молдо намаз окутуп коет. Бир жолу аэропорттон самолетто кетип атса, эки артист телевизордон тартып жүргөн. Эч ойлогон эмесмин. Мен астыга өтпөй атышат да, астыга жүрүңүз деп, мен сразу бир намаз окуганын билдим да. Звездалар жана телевизордон көрүп жүргөндөр. Анан дайыма көп көрүп, ушулардын көбү намаз окуп калыптыр да. 2 жылдын ичинде кадимки өзгөргөндөрүн көрдүм да. Анан кийин сураштырсам, ошол аалым менен Жеңишбектин таасири экен буларга. Мисалы үчүн, жаңы жылда жаңы жыл тосолу деген, ала тотаңыш дегенде булардын баары шампанский кагыштырчу, а булар алып барып чогуп жүргөндөн кийин булардын баардыгы чалап кагыштырып калды жанагындай эме. Таң эмне? Ошого окшогон экен. Бул деген ийгиликпи? Ийгилик. Анан бизди эч ким укпайт мисалы үчүн. Артисттердин аркасынан кыздар өлүп калат мисалы үчүн. 150 кыз чуркап жүрөт. Ошол мен намаз окуйт элем десе, 150 кыздын баары намаз окуп алат. Жанагы Ома. Намаз окуп калыптыр. Анан бир күнү бир кыз келип, айтып кое берейин, суп сулуу жорукчан ушундай тим эле мага бата кылып коюңуз, устаз, атамдай көрөм, бата, дуба кылып кой, мен күйөөгө тийишим керек эле. Аллаху акбар. Жок, ал мен бөлөк жери эмне, мен Омарга тийишим керек. Ал намаз окуп калса, бул дароо жорук салып, намазга өтүп, дарске барып кетиптир да. Аны Омарын көргөн деле жок, билген деле жок. Өзүнчө эле бияка жорук салып, өзүнчө эле намаз окуп, дарске да калбай калып, жазып бирнекелер атынча болуп кетиптир. Анан ошол Аллага сооп болобу, анан кимге сооп болот? Ага барып айтса, мени артисттер, куудулдарым тапкан эле, мен өзүм мени туугай. Мен сен окпойт алар. Анан ошо өздөрүнө муну экен да. Анан ошон үчүн, туугандар, бир жолу күнөөкө бериш. Ким эле ойлонбой. Мен айттым, сен ушундай кыласың десем, жок, ушул өттү бир жолу дейт. Мен ага күйөөгө тиейин деп оронуп алып дейт, кийин окусам, чындыгы биякта экен, ниет түзөдүм дейт. Мен айттым, альхамдулилля, барып эле айт дедим. Барып эле. Бир айылда жума бир мечитте, айт экинчи мечитте окулат, ушул туурабы дейт. Айырмасы жок. Мисалы үчүн, мечиттин чоңураагы шаардын айылдын сыртында болуп, ортодо кичинерээк болуп, ошого жума ошого окушуп, анан айтка көп адам келет, ошондо тияка барып окуса, зыян тийбейт. Айт окулуш үчүн жума окулган шартта толук сакталыш керек. Ал жума шарттарын алабызбы толук? Ошол шарттардын баары. Кээ бир жерлерде жума окулунбайт, бирок айт окушат. Бул акмакчылык десем уят болот, абсурд жөн эле. Акылга сыйбай турган нерсе да. Кантип жума окулбаган жерде айт окуйсуң? Биз ушундайчы, жума окулунбайт жерде. Уруксат жок, бирок ошо айт окушат. Ал болбойт ал. Мечитке этикаф ниети менен кирип, намаз бүткөндөн кийин чыгып кетсем болобу дейт. Жолдорун айтып бериңиз, мазхабтар арасында айырмачылыктар бар экен го. Мазхабтарды эмне кыласың сен, туурасын уга бер. Туурасы ушул. Бир мүнөткө кирсең да этикаф ниети менен киресиң, чыксаң чыгып кете бересиң, сооп ала бересиң. Бул мустахаб этикафта. Мечитке сабакка киребиз го бизчи азыр. Мына кечээ бир таксыр айтты, мына Шам менен Куптанын ортосунда көп пайда бар дейт да. Биринчиден дейт, адам келет, эки намаз жаатын окуп кетет дейт. И то кырааты дурус болгон эң жакшы каарыбыздын аркасында туруп уюп окуйт дейт. Сабакта эчтеке түшүнбөсө деле эки намазды жамаат менен окуп атканы бул кандай жакшы. Анан дагы бир нерсе, киргенде этикафка ниет кылып киргиле, чыкканга чейин этикаф соонда каласың, дарсте каласың, эки намазды жамаат менен окуйсуң, эң жакшы каардын аркасында туруп окуйсуң, жамаат менен дуа кыласың, анан этикафта окуйсуң. Этикафка ниет кылып киргиле, кайра чыкканда кете бересиң, ошо менен этикафты соо кете берет. Эгерде намаздын аягында тасбих 33 жолу эмес, 30, 34, 37 кылып алса, күнөө болбойбу дейт. Ачкыч салганда ачкычты каалагандай ачкычты чыгарып алсаң батпай калат да. Ошондой эле. 33, ошо 33 тиши бар деген сөз. Пайгамбарыбыз сага эркиндик берген эмес бу жерде. Бу жерде пайгамбар 33 кылган, демек сен да 33 кылсаң, ошо соопту аласың деген сөз. Кыйын бул 34 кылып берсең, жок, өтпөйт. Битир намаз атайын бир рекет окусаң күнөө болбойбу? Шариятыбызда бир рекет намаз деген жок, болсо дагы мансух. Ошон үчүн бул намазың жок болот. Намазды баштап жарымынан чыгып кетип калгандай эле болот. Намазда адашып субхана раббиял азим деп жүп кылып айтып алса, намаз бузулбай же күнөөкөр болбойбу? Жок. Адашканын айыбы жок, кайтып үйүнө тапкан соң. Менин атам бир ай болуп өтүп кетти. Кудайым ырайымын алсын. Эми жайга үйдөгүлөр, апамдар, бир туугандар эстелик коебуз деп жатышат, эмне кылышыбыз керек, сен каршы чык. Мага бүгүн Кудайдын кудурети ушундай кылып, эки жолу суроо келди да, экөө тең бир мааниде. Бирөө айтат, атабыздын эстелигин бузуп атабыз дейт, эми чоң атабыздын атабыз бузула деп айтты дейт, анан ошого намазкана салдыргыла деп айтты, ошону кылсак туура болот деп сурап атат балдарычы. Себеби кабыл кылып коюшкан экен, эртең менен сурашты. Анан түштөн келсем бирөө айтты, ак кирпич менен эки атасы менен апасына эки күмбөз курган экен, нарынан чалып атышат да. Ошону бузуп туруп, анан ошону бир жардыга берсек, үй салбаса сооп болот деп сурап атышат. Адамдар ушундай кылып жетип атат биздики азыр. Мына Тогужанга мен сабак бар, ошол жерге барсам бирөө эстелик кылып толтурган экен, айтканын мен ал десем, алды да кайнек керек. Демек фитна чыгарбаш керек, баары түрттүрбөшүң керек. Бирок адамдар ошо эстеликтерди өзү курбай турган болуп, эстеликтерди өздөрү алып кете турган болсо, ошол акыйкатка жеткен болобуз да, ошондо сооп болот биздики. Демек айта берсе айт, нарынан ушинтип чалды да. Бирөөсү каяктан чалды билбейм, бирок экинчиси ошо нарынан чалды да. Лакчасы нарыныкы. Лакча деген эмне? Говор, нарыны говор. Ат башыныкы. Анан таксырлар кээде суроолордун баардыгына жооп бербей калат дегени, ар бир суроо маанилүү, бирок биякта жамаатты сыйлашыбыз керек да. Себеби кээ бир суроолор, адам жаңы келип суроосун бере берет, бирок ошол 100 жолу бербеген болот да, жамаатка кызыксыз болуп калат да. Ошон үчүн жанагы кээ бир суроолорго жооп бербей калса, өзүңүз акырын келип, кийин сурап кетсеңиз болот. Ошого балдар жакта тандаганда кээ бирлер баардык суроону бербейт деп нааразы болот. Анан жок, анан балдар жакшы кылып айтышат, кайталанбаган өтө маанилүү суроо тандап алат дагы, анан калган суроо сиз үчүн маанилүү болгону менен, башкалар бир аз маанисин жоготуп койгон болот. Ошон үчүн ага ачууланбастан, кийин келип сурасаңыз, мен кээде отуруп, мындай зериккенче отура берем бул жерде. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Кадыркул уулу Абданбек деген бала бөйрөгүнөн операция болот экен, дуа кылып коюңуздар. Амин. Аллах таала бул адамга шифа берген болсун. Аллаху. Аллах ыраазы болсун. Телефон бер. Нажас кийимди нажас эмес кийим менен бирге автомат кир жуугуч машинеде жууп, намаз окуса болобу дейт. Машина өзү канча жолу чайкайт, билесиңерби ошону? Үчтөн көппү? Эгер 5-6 жолу чайкаган болсо, жакшы эле болот, бирок үч жолу эле чайкап койгон болсо, анда нажасты чайкап алып салыш керек болот. Ооба, эгерде үчтөн ашык чайкай турган болсо, анда сала берсе боло берет.